мына жалпы 1.200.000 гектардай ошол айыл чарба айдоо жерлерибиз бар. Ошонун ичинен мурун 75% үлүш болуп бөлүнүп берилген, элге мындай жеке менчикке өтүп кеткен десек болот. Ошо калган 25% бул 277.000 гектар жер. Бул мамлекеттик фондтуку. 277.000 гектардын жерин эми мурун кандай эле, анын баары аукцион аркылуу ошол айыл өкмөтүнүн деңгээлинде эле ошонун баары бөлүнүп, анан ал ошол жер акчасы айыл өкмөтүнүн дагы бир бюджетине кетип, бир кандайдыр бир өзүнүн керектүүлүктөрүнө жөнөшчү да. Эми мен биякта эмнени өзгөртмөкмүн? Мен биякта ушул аукциондун принциптерин өзгөртмөкмүн да. Анткени ал жабык көбүнчө учурларда өтчү. Ошол айыл өкмөтү өзүнүн ичи ара эле бирөөлөр менен сүйлөшүп, аякта дагы коррупциялык элементтер бар болчу. Бирок коррупциялык элементти жоюш үчүн анын баарын ачык, айкын электрондук форматта жүргүзүп койсо, анда коррупциялык элементтер жоголмок эле да. Азыр болсо аны өзгөртпөй, наоборот, коррупциялык элементти көбөйтүп атат. Бул мына 277.000 гектардын 207.000 гектар жери эми жалпы баары катыша албайт. Жөнөкөй фермер ала албайт аны. Аны бир кичинекей бир группа, бир топ кишилер ошолго алганга гана мүмкүнчүлүгү бар болуп калат. Бул эмне коррупциялык элемент эмеспи? Бул так коррупциялык элемент бар болуп калат. Анан эмнеге 75%? Эмнеге мисалы үчүн 25% эмес? Бул ошол элестеткиле 277.000 гектардын ичинен 207.000 гектарын ошол мындай ачык эле айтсак 5-6 эле чоң корпорация алып коеюн деп атат. Алардын баары министрликтин жанында жүрөт. Мен аларды билем. Керек болсо фамилиялары менен айтып койсо болот. Баарынчы. Бирок эми биякта кийин бул в любом случае чыгат мунун баарычы. Жоопкерчиликке баары тартылат. Бул коррупциялык элемент. Анан биз эми муну билебиз, ага чейин деле эми мен мындай жеке жактарын өтүм келбейт, бирок ошол эле учурда мурундагы ушундай бир гранттар бөлүнүшүп атканда, миллиондоп долларлап гранттар бөлүнүп атканда, ошондой эле схемалар менен биз мындай монча бир эле компаниялар алат деп туруп, ушуну аныкталган тарыхында жазылган нерселер бар. Садыр Жапаров өзү айтып атпады эле, 97% кредиттин баары депутаттарга, министрлерге, мурунку ушу бир чиновниктерге өтүп кетип атыптыр депчи. Ал андай болуп атса, бул эми кредитти го алардан еще кайра банкка төлөп беришет. А бул грант, кайтарымсыз гранттар, ошол эле чиновниктер, азыр башкарып аткан чиновниктер, азыр башкарып аткан группировкалар азыр ошолор эле айыл чарба өнүктүрүүсүн аныктап атышат. Булар гранттарды дагы азыр бөлүштүрөт, булар льготалык кредиттерди бөлүштүрөт, булар жерлерди азыр алып атат. Эми ошондуктан мен оюмча бул өтө чоң ката. Баары эртеби кечпи бул жоопкерчиликке тартылат да. Эми ал эч кимге секрет эмес. Азыркы айыл чарба министринин өзүнүн ошондой асыл тукум мал чарбасы бар, анын үрөн чарбасы бар болчу, статусу бар болчу, бирок мен иштеп аткан учурда биз үрөн чарбанын баарын текшертип, 109 үрөн чарбанын ичинен 40% үрөн чарба статусунан айрылып калган. Эмне үчүн? Каякта коррупциялык элемент бар. Эми азыр бул мыйзамды ушул токтомду кабыл алгандан кийин булар эмне кылышат? Ушул үрөн чарба же асыл тукум мал чарба статусун алыш үчүн өтө чоң ставкалар пайда болот. Мурун эле ошондой акчага бере беришкен ар кимдерге. Биз ошонун баарын текшертип чыктык. Анткени үрөн чарба статуска татыктуу болуш үчүн бир өзүнүн критерийлери бар. Асыл тукум мал чарбага татыктуу болуш үчүн критерийлери бар. Биз комиссияны мындай көз карандысыз комиссия түзүп, аяка профессионалдар кирген, ал чиновниктер эмес болгон, ошол жактагы кирген, баарын жөн эле сүрөткө, видеого тартып, факттар менен акттарга толтуруп, анан 40% бир заматта ошол өзүнүн статусунан айрылып калган. Анын ичинде Мариповдун Ноокаттагы үрөн чарбасы дагы статусунан айрылып калган. Анан азыркы министр Аскар Жаныбековдуку дагы ага татыктуу болбой калган да статусуначы. Эми мен бул токтом кириши менен дагы кайра эле көрүп атам, коррупциялык элемент ушу статустарды бөлүштүрүп атканда аябай ставка көтөрүлөт. Анткени элестеткиле 207.000 гектар жерди
бирөөлөр кимдер алат дегенге ушу конкурс болот атпайбы өзүнчөчү мындай. Экинчиси, бул ошол жерлерди дагы комиссия менен булар бирөө ошол үрөн чарбаларга, асыл тукум мал чарба кооперативтерге бөлүштүрүп аткан жагынан дагы биякта экинчи элемент коррупция бар болот да. А мен сунушум мындай. Ушуну биринчиден баары ачык аукционго чыксын. 100% мамлекеттик. Бул 277 миң гектар жер ачык айкын аукцион электрондук түрдө. Аяка ооба мүмкүн жазып коюш керек. Мына ол приоритет райондо болсо, өзү райондо жайгашкан фермер болсо, ошол райондогу биринчи приоритет алсын. Бирок кийинкиси эгерде ал аукциондон да баары катышканга мүмкүнчүлүк бар болуш керек. Калганын уже айырмасы жок болуш керек. Үрөн чарба болобу, жеке фермер болобу, асыл тукум мал чарба болобу, баары акчасын айтсын, мен монча акча салганга даярмын деп туруп, эмнеге биз кээ бир жеке мындай корпорациялардын кызыкчылыгы үчүн мамлекетке түшө турган акчадан биз айрылыш керекпиз. Кайсы жерде чиновниктер чечсе, комиссия түзүп алып, ошол жерде коррупция бар. Ошону биз сөзсүз түрдө эске алыш керекпиз да. Мен учурунда анда бат биз иштеш керек болгон. Ошондуктан комиссияга чиновниктерди киргизбей, в первую очередь ушул жактагы профессионалдарды киргизип, биз баарын тазалап чыкканбыз да. Ошондуктан биз бул комиссия деген элементти дагы таптакыр жоюп салып, комиссия эч нерсе чечпегенде эле болуп коюш керек. Аукцион, ачык айкын аукцион, баары каалагандай бүт. Мисалы үчүн мүмкүн даже бала фермер эмес. Мына жаңы баштайм деп атат. Башка мүмкүн курулуш сектордан же башка швейный сектордан мен айыл чарба менен иштейм деп туруп айтат. Мен мына азыр ушул жерди алгым келип атат. Баары 500 сом сунуштуп атса, мен 5000 сом бергенге даярмын дейт. Пожалуйста, качсын. Бирок азыр андай кишилердин мүмкүнчүлүгүн чектеп атпайбы? Чектеп салганы бул коррупция да. Эмнеге сен кээ бирлерге эле гана алганга мүмкүнчүлүк бар болот? Эми элестеткиле, мына ошол 207 миң гектар азыр бул мамлекеттик фонддун жеринде, ошол канча миң кишини азыр багып атат. 207 миң гектарды азыр орточо эсеп менен алсак, мисалы үчүн чүйдө жер кененирээк болгондуктан, биякта бир фермерге 2-3 гектар дейли, орточо бөлүштүргөндө. Түштүктө болсо соткалап 30 сотка, 50 сотка эле мындай ошол жерден алганга мүмкүнчүлүктөр бар болуп калат. Анан булардын аргументи айтып атат, ушул мелкотоварность дегенди, майдаланып кеткенди биз ушу менен чечебиз депчи. Бул жөн эле отмазка. Ошол эле Италияда алсак, аларда деле майдаланып калган жерлер, бирок ошол майда жерден дагы тура культураны өстүргөндө. Мисалы үчүн биз эмнеге тырышып иштесек дагы казактар менен, Россия, орустар менен биз жана будайды өндүрүп аткандан, арпа жагынан биз аларга жетпейбиз. Эмне үчүн? Анткени алардын жерлери кенен. Аларда сугарганда эле кереги жок болуп калат. Жан жайт, мисалы үчүн Россиянын эмелериндечи, эч кандай сугарбайт, эч кандай мындай да кошумча чыгымдары болбойт да. Бул өзүбүздүн мындай стратегиялык көз карашыбызда биз ал жака ар кандай, мисалы үчүн жер жемиштерди отургузганда, ошол эле фермер 50 сотка жерине жер жемиш отургузат, өстүрөт, сатат, көбүрөөк акча түшөт. Же ар кандай мөмө жемиштерди, клубника болобу, малина болобу, ооба, албетте кээ бир жака суу жетпеген жерге аяка калайбы будай, арпа эгилет. Калайбы. Бирок калган жерлерди деле ошо азыр фермерлер майдалап алып аткан жерлер итагле, значит, ошол жакта бир нерсени өстүрүп атат да. Эми ал жерлерди баарын алып туруп биз чоң корпорацияларга өткөзүп берип аткандай болот да. Эми 207 миң гектар жерде менин мындай орточо эсеби менен алсам, минимум где-то 100 миң фермер азыр өзүнүн жанын багып атат. Бизде мына 400 миң фермер бар. Ошол 207 миң гектар жерде минимум 100 миң фермер өзүнүн жанын багып атат. Эми элестеткиле, 10 миң деген үй бүлөлөр азыр ушул токтом кабыл алынгандан кийин өзүнүн мындай жумушу жок, айылда заводдор жок, фабрикалар жок, өзү жумуш жок болгондон эптеп миграциядан сактап турган нерсе бул ошол жер болчу. Жер менен өзүнүн жанын багып жүргөн, жер менен өзүнүн балдарын багып жүргөн. Эми ошол жерди тартып алат. Буларды эмне кылабыз? Жумуш бербесеңер. Миграцияга түртөбүзбү? Көбүнчө фермерлер уже улгайып калган кишилер.
Алар мигранттар болуп иштеп албайт. Эми аларды ким багат? Ошол үчүн өкмөт мындай токтомдор чыгарганын алдында ошол 5-6 корпорациялардын кызыкчылыгын карабай, жалпы социалдык дагы бул жоопкерчилик бар болуш керек. Жалпы 100 000 деген фермерлердин кызыкчылыгын биринчи мындай кезекте караш керек да. Бул оюнчук эмес. Бул азыр күчкө салып биз алып кетебиз дегенде дагы бул толуп бир күнү жарылат. Бул керек болсо мына большевиктер дагы эң негизги лозунгдары жерлер дыйкандарга заводдор мындай эмелерге заводы фабрики рабочим, земли крестьянам деген лозунг менен чыккан, туурабы? Жана октябрдык революциянын себеби ошол болгон. Жер маселеси болгон. Биякта дагы бул ушинтип эгерде улап кете берсе, бул дагы бир чоң тополоңго алып келиши мүмкүн да. Бул оюнчук эмес. Ошол үчүн мен айтып атам, үрөндөрдү ошол 270 000 гектар жерге үрөндөрдү даярдаш үчүн 207 000 гектар жер керекпи? Туурабы? Эми анча кереги жок. Ошол андан көрө мына макул 70 000 гектарды ошого алгыла үрөнгө. Только үрөнгө алгыла. Калгандарын болсо 207 000 гектарды дыйкандарга өткөрүп бериш керек. 75%-ты жана корпорацияларга өткөзбөй, макул 25%-ын өткөрүп бергиле. Бирок аякта дагы ачык айкын аукцион электрондук форматта жүргүзүлүп, сөзсүз түрдө ошондой адамдык фактор иштеп кетпеш керек. Бир комиссиядагы бирөөнүн колу коюлгандай болбош керек. Ал деген баары коррупцияга алып келет да. Биздин принцибибиз ошондой болчу. Көп нерсени азыркы өкмөт жазып аткан, Минсельхоз жазып аткан нерселерди биз стратегиялык жолдорун жазып бергенбиз. А бирок булар ошолорду кайра оңдоп, башкачараак жасап, жеке кызыкчылыктарга буруп кетип атат да. Жалпы бул идеясы туура. Жалпы жана үрөн чарбаларды колдош керек дегенчи. Биз дагы аны колдойбуз. Бирок 75% эмес. Ошо 25% кенен жетет. Дыйкандар эч качан мындай көп деле өзүнүн мындай мүнөзү ушундай. Өзүнүн ишин жасап жүрүшөт, көп саясатка аралашпайт. Бирок азыр ушул мындай сакралдуу нерсени, ыйык нерсени азыр жулуп алса, ошо жулунган өзүнүн жеринен айрылгандан кийин ошондо жарылат да. Биз ошону эске алыш керекпиз. Анткени эми ооба өзүнүн үлүш жерлери бар, бирок кээ бир жерлерде үлүш жери 20 соткадан эле чыгып атпайбы? Бул 20 сотка өзүнүн үлүш жери бар, андан тышкары дагы 20 сотка, 50 сотка жерлерин алып, ошо бириктирип, эптеп жан багып аткан элден ошол дагы мындай чыныгы дыйкандардын жерлерин кайра тартып алаткандай болуп атат да.